Салам, достор! Жакында эле өзүмдүн сары туугандарымды Кыргызстанга жөнөттүм. Бирөөсү да связьга чыкпайт, кандай экенин да билбейм, эмне кылып аткан экенин да билбейм. Көрүп калсаңар, менден салам айтып койгула. Анан кийин акырындан кыргыз тилини үйрөтө баштай бергиле. Казы жасаганды, беш бармак жасаганды үйрөтө бергиле. Мен барганымча кыргызча смело, свободно сүйлөшүп калышсын да, потому что алар болсо кыргызча түшүнбөйт, мен болсо орусча түшүнбөйм, ошентип кыйналып калып атабыз да. Ошого туугандарымды силерге тапшырдым. Кыргыздар аябай гостеприимный болот, жүрөгү таза, жакшы инсандардан да. Ошону биздин сары туугандарыбызга көрсөтүп, түшүндүрүп коелу, чтобы они свое мнение поменяли о нас. Давайте будем жить дружно, с пониманием относиться друг к другу. Я очень хочу, чтобы наш Кыргызстан только развивался, процветал, и к нам приезжали очень много разных туристов из разных стран. Всех обнимаю. Салам алейкум, чырактарым, лямпочкаларым! Нооруз майрамыңар менен куттуктайм. Сонун маанайда өткөргүлө. Сүмөлөктөрдөн жеп алгыла, за меня тоже жегиле, боорсоктордон, прям от души.